Бишкектеги бул реабилитациялык борбордун ачылганына кылымдан ашты. Тагырагы 1919 жылдан тарта иштеп келет. 100 жылдан ашуун убакыт аралыгында турмушта оор кырдаалга туш болгон миңдеген балдар баш калкалаган. Мамлекет башчы бүгүн аталган борборго барып, мекеменин иши менен таанышып чыкты. Ошо жакын туугандар алып кеткенден кийин, карап атасына барабыз да, кандай багыт тартаны? Да, ИСР. Сосо развитие менен. Да, сотрудничество менен бирге иштешип, мониторинг кылып, анализ кылып алтайын. İçinde mi de padna bedenim. Срок берилет да. Эгер ошо срок кесинде комиссия кайра барып көрүп, жакшы болбо, баягы условиясы жок болуп, кайра алат. Жакшы болсо калат. Садыр Жапаров кызматкерлер менен сүйлөшүп, алардын ишиндеги маселелерди дагы окту. Андан соң адистештирилген борбордун аймагына көчөттөрдү отургузуу аземине дагы катышты. Реабилитациялык борбор 110 балага ылайыкташкан. Анда ата-энесинин камкордугусуз калган, социалдык колдоого муктаж балдар тарбияланат. Учурда сырттан келип тарбиялоону каалагандар үчүн жардам берүүчү күндүзгү борбор ачылып, иш алып барууда. Анан бул мекемеде атайын күндүзгү центр ачылган. Ошондой эле балдарды алып келип, кандай бир медициналык же болсо социологиялык мындай бир социалдык жактан дагы бир кызматтар керек болсо, аларды алып турушат. Ата-энелер келип атышат, көрүп атасыңар эртең менен бери. Алар келип, эгерде логопед, жолсо психолог, жолсо кандайдыр да бир учурлар болсо, өзү күндүзгү центр катарында иштеп атат да. Бул центрдин иштеши Нукура түбү менен өзгөрдү да. 2020 жылы бирдиктүү портал түптөлүп, түндүк тутумуна кошулган. Анда реабилитациялык борбордо тарбия алган балдардын тизмеси коюлган. Портал аркылуу балдарды асырап алуу процедуралары дагы жеңилдетилген. Алсак, бул жылы былтыркыга салыштырмалуу көбүрөөк баланы асырап алышкан. 85 баланын ичинен 60-ы жаңы үй бүлөсүн тапты. Мурдагы жылдарга салыштырмалуу азыр кыргыз жарандарына жеңилдик берилген, а мурда көп жылдап очередьте турган болсо, азыр болсо только портал аркылуу электрондук кезекке турушат. Документ чогултуп, айлап жылдап жүрүшпөйт. Азыр порталга киргенде МТСРнин порталы бар. Google'a girip, Google'a girgen de MTS'lerin saytı var. Ministerstvo Труда социального развития деген. Ал сайтка киргенде бала асырап алуу боюнча атайын портал бар. Ал порталга киргенде подайте заявку деген бар. Саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин маалыматы боюнча өлкөдө 143 балдар үйү бар. Пандемияга чейин аларда тарбияланган балдардын саны 10 миңден ашуун болсо, азыр эпидемиялык кырдаалга байланыштуу миңге жакын бала тарбияланууда. Максат Леспеков, Урмат Мамбеталиев, 5-канал.